Салам, достор! Сиздер менен дагы мен, Өмүркан Баратова. Дагы бир пайдалуу видеоролик сиздерге. Азыр именно дополнительный 25 000, 25 000 рубль жана 50 000 рубль дополнительный бонустар кетип жатат. Ошол бонустар боюнча сиздер менен айтып кетейин деп чечтим. Бонус «Я буду расти» деп аталат. Баардык, абсолютно баардык консультанттарда мүмкүнчүлүк болот, эгерде условиясын аткарсаңыздар. Эгерде сиз биринчиден, компания үч условиясы бар бул ушул бонустарды алыш үчүн. Биринчиден, ар каталог сайын мен жана мурунку видеомдо айткандай, личный товарооборот, личный баллыңызды 150 эмне баллдан кем эмес жасашыңыз керек. Экинчиден, экинчи условиясы: ар каталог сайын экиден кьюшник, бул деген ар каталог сайын экиден жаңы адам жаздырып, 100 баллдан жасатышыңыз керек, лично приглашающий болуп. Үчүнчүдөн, эгерде сиз определенный бир уровеньге чыга турган болсоңуз, сизде компания Орифлейм мына 25 000 менен 50 000 рубльди директорго чейинки баскычтарда сизге төлөп берет. Эгерде сиз, мынакей, 15%ке чыгып, ар каталог сайын ушул нерселерди аткарып, 15%ке чыга турган болсоңуз, компания Орифлейм сизге 25 000 рубль эмне бонус төлөп берет. Эгерде сиз, төртүнчүсү, 22%ке чыга турган болсоңуз, ушул уровеньдерди каждый каталог аткара турган болсоңуз, дополнительно 50 000 рубль төлөп берет. Болгону ушул эле, болгону эки эле условияны аткарасыз. Эми сиздер үчүн пример. Бизде азыр 17-каталог кетип жатат. Биринчи каталог, 17 каталог бар жылына, экинчи каталог, үчүнчү каталог, төртүнчү каталог, бешинчи каталог, алтынчы каталог, жетинчи каталог, сегизинчи каталог, тогузунчу каталог, 10-каталог. Ушул жерде ушул «Я буду расти» эмне, «Я буду расти» программасы бүтүп калат. Ошондуктан азыртан аракет кылышыңыз керек. Эгерде сиз 16да, 15те жазылган болсоңуз, ничего страшного, ушул каталогдон баштап условиясын аткарып кетип, 150 балл жасап, эки адам жаздырып, какой-то бир мына каталогдо или мына каталогдо, үчүнчү каталогдо 15%ке чыксаңыз, эки жолу ушул уровеньди кармашыңыз керек. Мына жерде эки жолу кармаш керек деген дагы условиясы бар, унутуп кетиптирмин. Сизге 25 000 рубльди ушул жерде төлөп берет. Бул сизге жазылган айлыктан, товарообороттон, чыгарган подаркалардан сырткары дополнительно эмне акчалай премия. Андан кийин сиз мына жерде 18%ке чыктыңыз, 18% кайталадыңыз, 22%ке чыктыңыз. 22%ке эки жолу кармай турган болсоңуз, дагы эле мына условияларды аткарып кете турган болсоңуз, ушул жерде сизге эмне компания Орифлейм дополнительно айлыгыңыздан сырткары 50 000 рубль, 50 000 рубль дополнительно бонус төлөп берет. Бул сиздерге кошумча 22%ке чыкканга чейин эң сонун 75 000 рубль эмне акча кошумча, дополнительно айлыктан сырткары. Дагы бир жолу айтып коеюн, бул деген чоң эле акча. Если сиздер даже 6 айда ушул уровеньдерге чыгып койсоңуздар, 75 000 эң сонун деген премия. Баарыңыздар шашылыңыздар. Пропускать эткендер, ничего страшного, если ушул каталогдон баштап аткарып кеттиңиздер. Суроолоруңуздар болсо, ушул видеону көргөндөн кийин спонсорлоруңуздардан обязательно сураңыздар. Эң ушул 75 000ден куру калып кетпеңиз. Эгер пропускать эткен болсоңуз, сураңыз, тастыктап ушул 75 000ди алып калыңыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Суроолор болсо, комментарийге калтырабыз, лайк басышты унутпайбыз.